Санжыра тиркемесине кош келиңиз! Бул кыргыз элинин санжырасын санарип форматто сактоого багытталган платформа. Тиркеменин негизги функциялары: Туугандарды кошуу. Сиз өз алдыңызча жаңы адамдарды санжыра дарагына кошо аласыз. Модератор текшергенден кийин бул маалымат жалпы санжырага киргизилип, баардык колдонуучуларга көрүнүктүү болот. Өзүңүз кошкон маалыматтарды өчүрүү. Эгер адамды сиз кошкон болсоңуз, каалаган убакта бул маалыматты өчүрө аласыз. Өмүр баянды окуу. Ар бир адамдын же уруунун жашоо таржымалы, эгер кошулган болсо, өзүнчө бөлүмдө көрсөтүлөт. Бул ата бабаларыбыз тууралуу эскерүүнү сактап калууга жардам берет. Санжыраны бөлүшүү. Санжыра дарагындагы ар бир адамда бөлүшүү баскычы бар. Аны басып, шилтемени мессенджер аркылуу социалдык тармактарда бөлүшө аласыз же өзүңүзгө сактап койсоңуз болот. Санжыра — бул жалпыга тиешелүү мурас. Ал эми биз аны биргеликте калыбына келтирип жатабыз, ар бир кадам менен, ар бир жаңы кошулган ысым менен.